Бишкекте бир нече мамлекеттик мекемелер курчоого алынды. Садыр Жапаров Кыргызстан 10 жылдан кийин таанылгыс болуп өзгөрөрүн убадалады. Парламентте 2 депутат кайым айтышты. Алдыда ушул жана башка кабарларды айтып берем, саламатсызбы. Бишкекте Жогорку соттун Ленин райондук сотунун жана санариптик өнүктүрүү министрлигинин имараттарына бомба коюлгандыгы тууралуу маалымат түшүп, имараттар курчоого алынды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн маалымат кызматы билдирди. Бомба боюнча милицияга саат 9:00 чамасында кабарлашкан. Бул арада борбордун бир канча соода борборлору дагы эвакуацияланды. Алар Айчүрөк соода үйү жана Азия Мол соода борбору. Господи. Кече 18 октябрда номер 61 мектепке бомба коюлгандыгы айтылып, ал маалымат такталган эмес. Мындай маалыматтар Бишкекте быйыл жазында жана жайында дагы көп тарап, алардын баары тең жалган болуп чыккан. 18 октябрда Жогорку Кеңештеги Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровко козголгон кылмыш иши боюнча алдын ала соттук угуу Бишкектин 1-май райондук сотунда жабык өттү. Процесске анын адвокаттары гана киргизилди. Сот Мадумаровду убакта калтыруу чечимин чыгарганы маалым болду. Тез болуңуз. Жакшы, тез болуңуз. Тез болуңуз, башташы. Тез болуңуз, кандай тез болуңуз. Өтүрүп жүрүп жүрөсүз, не? Бары жаман кетти. Бары жаман кетти. Журналистерге сөз берсе. Мадумаровко козголгон кылмыш иши тергелип бүтүп, сотко өткөнү 10 октябрда белгилүү болгон. Кийинки отурум 30 октябрга белгиленди. Саясатчынын адвокаттарынын бири Юлия Богданова буга чейин ишке жашыруун деген гриф коюлгандыктан эч кандай маалымат алууга мүмкүн болбой, юридикалык жардам берүү кыйын болуп жатканын айткан. Мадумаров өзүнө коюлган айыпты негизсиз деп баалап келет. Эскерте кетсек, эл өкүлү 2 сентябрда кармалып камакка алынган. Ага мамлекеттик чыккынчылык беренеси менен айып коюлууда. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев уюшкан кылмыштуу топторду колдогондор болуп жатканын, эми алардагы жазаланарын эскертти. Айтымында коомчулукта Крым чөйрөнү колдоп аларга болушкандар көп болуп жатат. Кээ бирлер ушул ОПГ-ны жок кылганы, ОПГ кылмыштуу топторду, кылмыштуу уюшууга топторду жок кылгандыгыбызды кээ бирлер ушул мындай бир ностальгия менен эстеп атышат да. Ушулар жок болуп кетти да, ушулар ушундай болуп жаза тартып атат да деп ошолорго болушкандай болуп сүйлөп, ошондой видеолорду чыгарып, аларды колдогондор чыгып атат. Дагы бир жолу кайталап айтып коеюн, урматтуу кызматкерлер. Мындан ары кылмышкерлерди эле эмес, кылмышкерлерди колдогондордун баарын жазалайбыз. Кылмышкерлерди колдоп, кылмыштуулукту бул жогорку деңгээлге алып чыгып, кылмыштуулукту популяризация кылгандарды, ошолорду мындай бир өнүктүрүүгө аракет кылгандарды дагы биз жазалашыбыз керек. Кылмыштуулук түп тамыры менен уюшкан кылмыштуулук жок болуш керек. Биз буган өзүбүздүн кызматыбыз менен ушуган шарт түзүшүбүз керек. Андан сырткары бүгүнкү күндө мамлекеттик органдардын, мамлекет кызматкерлеринин арасындагы тазалоону башташыбыз керек. Райондордо, облустарда, министрликтерде, мамлекеттик органдарда, уюмдарда мамлекетке каршы иштеп, пайдасын тийгизбей, зыянын тийгизген кызматкерлер көп. Ошолордон тазаланышыбыз керек. Аларды жөн эле жумуштан бошотуп койбостон, кылмыш жоопкерчиликке тартышыбыз керек. Кийинки мамлекеттик кызматкер мыйзам бузууга же болбосо мамлекетке зыян келтирүүгө эч качан багыт албаш керек.
Ташиев бул билдирүүнү бүгүн УКМКнын Каравалта шаарындагы жаңы имаратын ачып жатып билдирди. Бишкектин 5-кичи районунда кызы уулу менен кошо өлтүрүлгөн Алтынай Канзаманованын апасы Жогорку Кеңештин депутаттарына кайрылды. Жабырлануучу тарап 18 октябрда айым депутаттардын форумуна катышып арыз муңун айтты. Жогорку Кеңештен билдиришкендей, маркумдун 82 жаштагы апасы соттук отурум 9 айдан бери созулуп чечим чыкпай жатканына нааразы болду. Бул кыргышалуу окуя 16 февральда болгон. 9-чу ай кетип жатат. Улам сот процесси ар түрдүү шылтоолор менен созулуп келе жатат. Соттор чечкиндүү болбой жатышат. Кечээки сотто айыпталуучу өзүн куткарыш үчүн башкача айтып жатканы бизди кайра кыжалат кылды. Бизге жардам берүүңүздөрдү суранам. Маселени бүгүнкү парламент жыйынында депутат Шарапаткан Мажитова дагы көтөрдү. Жогорку кеңешке ушул 5-чи микрорайондо жана жөкүрдүн колунан 3 бирдей баласынан ажыраган 82 жаштагы эне адилет издеп жогорку кеңешке келиптир. Бул эненин айтканына угуп отурсак жүрөгүм тилинет чындап эле. 9 айдан бери дейт. Мен 3 баламы жоготконум аз келгенсип дейт. Азыркы күнү тергөөдө ошол зөөкүр бала кайрадан мурдакы көрсөтмөлөрүн танып мен кызыма дейт ошол балдарын өз өлтүргөн деген жала жаап тергөөдө мына ушундай иш кетип атат дейт. Бул мен дейт 3 баламан ажырап мындай канжытып отурганым аз келгенсип дейт. Эми дейт мен кызыма жала жаап ушундай кайра күнөөнү ошого оодарып аткандыгы өзү жазадан качыш үчүн бул өтө чоң мага мындай сокку болуп атат. Ошон үчүн үйдө отура албай калдым, тынчып отура албай калдым деп Садын Нургожоевичке дагы, Курманбек Зулушевичке баш прокурорго дагы, Камчы Кыдыршаевичке дагы кат жазып, анан дагы адилет издеп ушул жогорку кеңештин эл өкүлдөрү эле деп мына бизге келип ушул жерде 2-3 күндөн бери жүрөт. Белгилей кетсек, 16 октябрда резонанстуу окуя боюнча Бишкек шаарынын Октябрь райондук сотунда отурум болуп, анда 3 адамдын өлүмүнө айыпталып жаткан Чынтемир Ашыралиев мурунку берген көрсөтмөлөрүнөн баш тартып, аялды жана анын 2 баласын өлтүрбөгөнүн айткан. Они меня обвиняют в непрофессионализме, если я хотел бы жить, никто бы не узнал бы сейчас. Никакого у меня злого мысла не было, я просто приехал поговорить, помочь. Эске салсак, кыргышалуу окуя үстүбүздөгү жылдын 16 февралында болгон. Бишкектин 5-кичи районунда бир үйдөн 3 адамдын сөөгү табылган. 52 жаштагы аял, 16 жаштагы кызы жана 5 жаштагы уулу менен киши колду болушкан. Кылмышка шектелип УКМКнын мурдагы кызматчысы Чынтемир Ашыралиев кармалган. Кыргызстан 10-20 жылдан кийин таанылгыс болуп өзгөрөт. Мындай билдирүүнү президент Садыр Жапаров бүгүн Кумтур алтын кенин иштетүүнүн 30 жылдыгы менен куттуктап жатып билдирди. Компаниянын 40-50 жылдык мааракелеринде Кыргызстан таанылгыс болуп өзгөрөт деген ишеничим зор. Анткени биз Кумтур сыяктуу эл байлыгын элге иштетип, коррупцияга, криминалга чечкиндүү сокку уруп, көмүскөгө айланган бардык каржыларды азыр ушул тапта ачыкка чыгарып жатабыз. Мунун аягына сөзсүз чыгабыз. Жыйынтыктарын көрүп жатасыздар. Айлык акы, жөлөк пулдар эселеп көбөйүп жатат. Өз каражатыбызга кубаттуу, заманбап аскердик техникаларды сатып алып, өлкөбүздүн коопсуздугун бекемдедик. Жаңы мектептер, бала бакча, жолдор салынууда. Бул алгачкы эле мезгилдеги жыйынтыктар десек болот. Мамлекет башчы мындан тышкары Кумтур кени азыр элдин кызыкчылыгы үчүн иштеп жатканын, анын Кыргызстан өз алдынча иштете албайт дегендерге татыктуу жооп берилгенин кошумчалап, өлкөдөгү бардык кендер элдин кызыкчылыгына иштетилерин айтты. Жыйында юстиция министри Аяз Баятов Кумтурду элге кайтарууга кошкон салымы үчүн деген негизде 3-чү даражадагы Манас ордени менен сыйланды. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн 19 октябрда Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Марлен Маматалиев жол кирени 15 сомго чейин гана көтөрүүнү сунуштады. Анын айтымында мэрия жарандардын айлык акысын эске албай жатат.
Biles, atayın uşul tarifler götürülbösün deyip, götürülbösün deyip. Электродвигатель менен жүрө турган же газ менен жүрө турган автобустарды алгыла деп мамлекеттин дагы биздин дагы бардыгыбыздын талабыбыз ошондой болгон. Экинчи тариф көтөрүлбөсүн, экинчи тариф маселесин боюнча кайтып келбейли депчи. Бирок тилекке каршы кайра эле ушул маселени көтөрүп атат. Мейли, көтөрсүн. 11 сомдон 15 сомго көтөрсүн. Мен ойлойм бул мындай приемлемый нерсе да, бирок эч кандай бир 20 сом дүнкүсүндө 25 сом деген туура эмес да. Канчалаган школьниктер бар, жарандарыбыз бар, алардын мүмкүнү жашоосуна тек келбей турган нерсе бул. Анан бул боюнча Алмаз Акылжанов комиссия түзсөк, атайын ошол көр кеңештин депутаттары бар, эси керек болсо бизди деле кошуп коюңуздар, комиссия иштеп чыксын, комиссиянын чечимин алкагында, пожалуйста, кабыл алайлы. Алардын айтымында эле эмес, реалдуу түрдө фактылар менен бардыгын иштеп чыксак туура болот эле. Эл өкүлү тариф көтөрүлбөшү үчүн бийлик буга чейин газ менен жүрүүчү автобустарды сатып алганын белгилеп, жол кирени максимум 15 сомдон кылууну сунуштады. Жана коомдук транспортта жүрүү акысын иликтей турган комиссия түзүүнү сунуштады. Эске сала кетсек, 16 октябрда мэрия муниципалдык транспорттордогу жол кирени 20 сомго чейин көтөрүүнү сунуштап жатканы белгилүү болгон. Ал арада бүгүнкү жыйында депутат Эрулан Көкулов айланма жолдогу 90 км сааттык чектөөгө каршы экенин билдирип, ылдамдыкты тарткан 3 буттуу камераларды жөн гана бизнес деп атады. Жай бою көлгө оратканда жана 90 деген ограниченияларды коюп алып, жана триножкалар турду да, өзүнчө эле бизнес болуп калган. Ар бир көлгө оратканда 10 триножканы ар жака турду, триножка деген жана радарлар. Бери келатканда 10 отурду да, бул эмне деген бизнес? Эмнеге мынчалык ачык эле бизнес болуп атабыз биз? Же ушул жол эле кооптуу болуп турганан кийин Ош Бишкек жолу коопсузбу, например? Эмнеге аяка коюшпайт аны? Ачык бизнести биз токтотушубуз керек да. Бул бирден, биринчиден. Экинчиден, 90 деген чектөө, бул эскирип калган чектөө. Бул башка өлкөлөрдө 90 деген уже калбай алган почти. Азыр машиналар жаңы, жолдор жакшы. 90 деген бул тээтиги Советтер Союзунун Волгаларына, Жигулилерге жасалган эме 90 деген ограничение болчу да. Анан кийин дагы айтып кетейин деген жерим. 2019 жылдын 31 октябрында номер 588 менен токтом кабыл алынган экен. Ушул обизнойлорду, эл аралык жолдорду, междугородный жолдорду 110 км кылуусуна. Эмнеге бул токтом иштеген эмес? Бул токтом 10 күн ичинде иштеш керек деп турат, 10 күндөн кийин иштеш керек деп турат. Бирок иштеген эмес бул токтомчу. Демек бул токтом иштей баштаган 10 күндөн кийин. А бирок азыркы ограниченияр, чектөөлөр 90 км деген. Демек мыйзамсыз экен анда. Ошону мындай чечип мага катуунда жооп берип койсоңор. Белгилей кетсек, эл аралык нормалар боюнча алдамдыкты чектөө унаалардын мүмкүнчүлүктөрүнө байланыштуу эмес. Жолдордун абалына жана трассанын тыгынына жана трассага жакын эл жашаган пункттардын болушуна жараша киргизилет. Ал арада парламентте мал урдагандардын жазасын күчөтүү мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда эки депутат кайым айтыша кетти. Дастан Бекешев бир үйүр мал урдагандарга 12 жылдык жаза берүү сунушуна макул болгон жок. Ал бир нече адамды урдагандар 10 жылга гана кесилерин айтып, адамдардын өмүрүнөн мал кымбат болуп калганын белгилеген. Бирөө урдаса, же 2-3 адамды, 10 адамды урдаса, мисалы, 7 жылдан 10 жылга кесилет экен. Малды урдаса, 12 жылга кесилет экен. Бул турабы же кандай? Менимче тура эмес да. Адамдын өмүрү бул өтө кымбат да. Анан аялды урдасаң с целью похищения в брак, да, вступления в брак, вот похитишь, 7 жыл болот экен. Ушундай эле малды урдасаң 8 жыл болот экен. Менимче кичине ашыкча санкциялар болуп калды да, Сүйүн Абдылдаевич, кандай дейсиз? Бекешевка мыйзамдын демилгечилеринин бири болгон Сүйүн Өмүрзаков жооп берип кайым айтыш орун алды. Дастан Далайбаевич, кичине тилди тишке кечиримди сурайм Сүйүн Абдылдаевич, эми ушундай эле болуп атпайбы? Сиз мен сизди кечирем, сиз кечиримдүү адамсыз, мен сизди кечирем. Бирок тилди жакшынакай кысып сүйлөңүз, мен сизге суранып кетем. Эки жүзүлү кечиким болгон жок, биз барды мыйзам ченеминде кылып атабыз. Сизге айтып атам, сиздин мыйзам долбооруңуз бүгүнкү күндө мыйзамда бар.
Eğer de mıyzam kuruluşlardı anıktasağınızdır, ce arız bolsa bugünkünde 273 berenemenin birinci bölümüne kılmış joğunu tartsak bolot. Bugünkünde kılık бар мыйзам ал боюнча кылмыш жоопко тарта турган. Ал эми мыйзам боюнча пикирин билдирген депутат Мекинбек Абдалиев кыз ала качуу кылмыш эмес, салт деген оюн айтып талкууда калды. Дастан Далабаевич, сиз азыр аял урду деп эми айтып кеттиңиз да, кап болбоңуз, билсеңиз керек, биздин үрп адат болчу да. Көпчүлүк биздин ата бабаларыбыз, ошонун ичинде биз деле алып качып келдик деп айтылчу эле да, бирок ал бардыгыбыз эле билебиз да, биздин аркыбыз салтыбыз болгон да, сиз ал менен салыштырбаңыз. Малды урдоп атат, аялды урдоп алып барып бир жака сатпайт да, туурабы? Аны үйлөнүшүн эме кылышкан? Анын макулдугу болбосо, бул кылмыш аракет. Бул туура келбейт. Берүүнү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, күнүңүз ийгиликтүү улансын.